агрессии! Стоп агрессии! Стоп агрессии! Стоп агрессии! За мир! За мир! Kırgızstan! Kırgızstan! Biz seni menен! Biz seni menen! Kırgız ardayım seni menen! Stop Tajik invasion! Бүгүнкү биздин ушул Прага шаарында деги эле ушул Чехия мамлекетинде жашап жаткан кыргыздар, иштеп жаткан кыргыздардын тынчтык митингге чыгуубуздун себеби биз Баткен элин колдойбуз. Баткен эл баатыр эл, эч качан силерди унутпайбыз. Биз кыргыз четте жүрсөк дагы Кыргызстан мамлекетибизди сүйөбүз. Кыргызстан мамлекеттик эгемендүүлүк мамлекеттигин сактап калыш үчүн биз согушка каршыбыз. Заставьте волку! Правда зрители! Бул чек арадагы маселелерди демаркация кылып, тез аранын ичинде чечүүнү мамлекеттин өкүлдөрүнөн суранабыз. Биз тынчтыкты каалайбыз. Рахмон биздин бейпил жаткан элибизге кирип кол салды. Биз ага каршыбыз. Рахмондун агрессиясын токтотууга жана ошол жасалган бейпил уктап жаткан элибиздин шейит кеткен өспүрүмдөрдүн, шейит кеткен жердештерибиздин, баатырларыбыздын каны төгүлдү. Ошол жөнүндө бүткүл дүйнө жүзү билиш керек. Биз ошондуктан ар бир Европанын шаарларында, бүткүл эле деги эле дүйнө жүзүндө жашап жаткан бүт баары кыргыздар ошондуктан ушул тынчтык митингине чыгып, бүткүл дүйнө жүзүн бизде болуп жаткан ушул конфликтте өлгөн адамдардын жана Рахмондун агрессиясын элдер көрсүн деп ошондуктан чыгып жатабыз. Chcemy mir! Chcemy mir! Chcemy mir! Stop ataki Kırgızstan! Elge tınçlık gerek. Elge tınçlık gerek! Elge tınçlık gerek. Elge tınçlık gerek! Биз Берлинде жашаган кыргызстандыктар Кыргызстанда Баткенде болгон 14, 15, 16 сентябрда болуп өткөн Тажикстандын кол салуусун өтө сындайбыз. Бул конфликт Кыргызстандын чек арасында болгондугу үчүн агрессия деп баалайбыз. Чек ара маселесин чечүүгө биз абдан кызыктарбыз. Бирок бул стол үстүндө гана болсун деп тилейбиз. Эгер тарыхты карап көрсөк, көптөгөн чек арачылар болгон. Алардын бири да согуш аркылуу чечилген эмес. Согушта утуучу болбойт. Биздин президентибиз айткандай, Кыргызстан эч качан башка өлкөгө кол салбайт. Бирок биз бир да сантиметр жерибизди башкага бербейбиз. Stop war! Stop attacking Kyrgyzstan. Stop attacking Kyrgyzstan! Эмне үчүн биздин президенттер ушул убакка чейин Кыргызстан менен Тажикстан чек арасын маселесин чечип койгон эмес? Эми дагы канчага чейин уланат бул? Канча дагы адамдардын өмүрү кетиш керек? Качан токтотосуңар согушту? Мен айтып кетер элем, урматтуу Камчыбек Ташиев, Садыр Жапарович, Кыргызстан менен Тажикстандын маселесин чечип коюңуздар. Силерден биз талап кылабыз. Германиядагы жашап жаткан ошо биздин студенттер, мугалимдер бар, окумуштуулар бар. Биз баарыбыз ошо талап кылабыз. Кыргызстан менен Тажикстандын чек ара маселесине чекит коюңуздар деп.